Сүттү ичкерип кетти азырчы. Көрүп атсаң ушу кыймыл жок. Ушу кыймыл. Ушу бул биринчи болгон болсо эле, бул биринчи болгон авариядан эле ушинтип калганда бутучу. 26 жаштагы Мирзат Алымбай уулу 2 жылдан бери төшөктө кыймылсыз жатат. Ал 2015 жылы Орусияга куруучу болуп иштегени кетип, 2016 жылы кайтып келе жатканда автокырсыкка кабылган. Ооруканага жеткирилген Мирзатка дарыгерлер жүлүнгө доо кеткенин, эгер жүлүн калыбына келсе басып кетерин айтышкан. Кыйын акыбалдамын азыр. Буну эч кимге каалабайм да, мындай акыбалда. Бул эч ким башына келбесин. Кудай тагам эч ким алып келбесин. Мирзаттын эжесинин айтымында иниси мекенине кайтып келе жатканда 2 жолу автокырсыкка кабылган. Биринчисинде унаа жолдо келе жатып оодарылып кетип, ичиндегилер жеңил жаракаттарды алышкан. Экинчисинде эс алуу үчүн жол боюнда токтоп, уктап калышканда кырсыкка кабылышкан. Булар жол жээкте уктап жатканда анан булар деген чоң КАМАЗ аркасында темир жүктөлүп келатып, КАМАЗ сүзгөн эмес буларды. Аркасында темир машинаны алып кеткен да, булар уктап атканда үстүн алып кетип, мырытып капталынан эмет уруп кеткен. Бул бала деген ошондо эң четте болгон да, же ортодо беле? Ортодо экен. Ошондо ичинен 4 адам кырсыктап, жаш балдар болчу экен. Орус балдар бар болчу экен ичинде. Анан булар кырсыктаган жерде шофёру баягы КАМАЗдын орус жаш эле бала дейт ал дагы. Чоң бир фирманда иштеп жүргөн экен. Анан буларды Новосибирге жакын болгон да, Новосибир шаарына алып барып, ошол жерден бул комада жатып өзүнө келе албай канча күн. Бизге да айтышпайт да буларчы, кырсыктап баягы 3 күн ичинде келип кала турган адам уже 5 күн болду. Анан бул жерде сиңдим менен кичүүсү сезип ошо келип атат, күтүп атам дегенинен биз байланыша албай калдык. Анан мындан улуу иним аркылуу байланышып, муну таап, ушуна кырсыктаганын угуп, оор акыбалда деп бул жерден сиңдим чыкканга туура келди. КАМАЗдын айдоочусу күнөөсүн мойнуна албоого далалат кылган. Буга карабай кырсык боюнча кылмыш иши козголуп, айдоочунун иши сотто карылат. Арадан 3 ай өтүп, сотто оор жүк ташуучу унаанын айдоочусу жеңип чыгат. Мирзатты алып кетүү үчүн барган дагы бир эжеси Новосибирсктин консулдугуна жана кыргыз диаспорасына кайрылат. Бирок Каныбек ким деген адамга нааразычылык болгон себеби канча деген акчаны жеп койду. Ал жердеги баягы мусулман кыргыз бир туугандар мечиттен акча чогултушуп, булар деген ютубка чейин чыгып кеткен, өтө оор кырсык болгон деп көп адамдар чогултуп берген акчаны дагы жеп койгон. Бул балага жеткен эмес. Толугу менен сумма толугу менен эмес. Ошол мечиттен чогулган акча жеткен эмес бул балага. Каарманыбыздын экинчи операциясына анын тууган дос тааныштары каражат чогултуп колуна тапшырган. Ал экинчи операцияны профессор Сабырбек Жумабеков кылган. Бирок бул акыркы операция эмес эле. Себеп дегенде бул экинчи операция эмнеден болду десеңиздер, бул деген ичинде сөөк калып калган, майда-майда сөөктөр, ал деген чирип аябай зыяндуу дегенинен бул срочно болуш керек деп бул операция да болунду. Азыр 3-чү операция дегенибиз бул баланын азыркы тапта аркасында ушу отуруп калганы, аркасында темир бар. Ошо темир менен жашайт. Эми ал темир азыр этти жеп, этке жабышып атат. Ошол темирди алганга да бул да операция. Өзү чоңго бара албайт. Клизманда биз жасайбыз. Момтип мочоприёмникте, кататерде жашайт. Өзү күрөшүп, спортту сүйгөн. Негизи күчтүү жигит болчу. Бирок адамда бир нерсе бар. Үмүт. Үмүт деген нерсе үзүлбөйт. Үмүт үзбөй жашап келет. Өзүңдү таштаба, күчтүү бол деп атам мен деле. Бул күндөр өтүп кетер. Басып кетсин деп тилек кылып жашап келебиз. Каражатыбыз жетпегенине, жашоо шартыбыздын акыбалыбызга байланыштуу кыргыз элимден, мусулман бир туугандарымдан жардам сурайм. Бул үй бүлөнүн тагдыры чынында эле оор. Мирзат Алымбай уулу ата энесинен жаштайынан ажырап, бир туугандары менен жетим өскөн. Апасы Орусияга иштегени кетип кабарсыз кетсе, атасы эмне себептен асынып алганы али күнчө табышмак. Ага чейин да биз биринчи класстан негизи
3-чү класска чейин мен ошо интернатта окугам. Ал убакта деген мен ата-энем ошол интернатта иштечү. Ошол жакты карап, апабыз ошол жерде ашканада, столовойда иштечү. Атабыз да ошол жерде иштечү. 3-чү класска чейин иштеп, анан биз башка жерден там алып башка жака көчүп кетип, анан 3-чү классында апабыз Россияга иштеп кеткен. Ал убакта эч ким деле барчу эмес Россия дегенге. Чанда адамдар барчу. Келип кетип жүрдү, бизге там алып берди. Анан көптөр болду эми барбай эле кой, там алдың, балдарың жанында бол дешип. Бирок акча деген нерсе жаман экен, байлык аркасынан кууп, жок дагы иштеп келейин. Келип бир чоң магазин, бир нерсе ачалы, бизнес кылалы деп жакшы эле ниети менен кеткен мындай болуп калат деп өзү деле ойлогон эмес. Өтө баласак адам болгонун көптөр айтышат. Кантип силерди тыштап кетти, кантип алыста жүрөт, силер дегенде жанын берчү, эне деген эми бала үчүн жанын берет да албетте. Аябай мындай силер үчүн күйүп бала сак болчу, кантип таштап кетти дешип эч ким ишенбей жүрдү. Бирок анда да күтө бердик, үмүт кылып келип калабы, келип калабы деп күтүп жүрүп атабыздан айрылдык. Андан кийин ошо 2008 жылдын аягында энебиздин сөөгү келгенден кийин үмүтүбүздү үздүк. Ошол жерде дагы кайдыгер карабаган кыргыз бир туугандар жардам кылып, бул аялды таанычубуз, биз менен иштеш деле, жакын элек деп сөөгүн салып жиберишкен поездде. Поезд аркылуу тосуп алдык. Ушул күнгө чейин ата энем эримин көрбөй чоңоюп келебиз, бирок жетим жетилет деп коет. Негизи беш бир тууганбыз. Байкеме 5 жыл болду Москвага кетип. Ошол жерде бирөө менен жашап жүрөт деп уктук. Негизи ичкиге жакын адам болчу, ичи алып бизден кабар жок, азыр байланыша да албай жүрөбүз. Андан кийин бул баладан 1 жаш уул иним бар. Ал дагы өзү оор акыбалда болуп ашказан операция болуп, азыр бул жакка келгенге ошо каражаты жогунан келе албай атат. Келейин деп атат. Келсе дарыланып өзүн карасын дейм, башка эмне дейм, кантип жардам сурайм? Өзү акыбалы оор болуп турса жардам сурай алган жокмун. Сиңдим бар жаңы ишке кирди. Буну экөөлөп карачык себептегенде эки адамга жеңилирээк болот да. Анткени экөөсүн кыз кишибиз да. Эркек бала болсо эркек бала күчтүүрөөк. Биз алсызбыз. Эркек бала өзү көтөрөт муну. Коляскагабы, оодарыш эле кандай азап. Ушуга эле мен 1 сааттан ашык убактым кетет. Пролежине тазалап, бул жерде кататерим перевязка жасайм. Тердейт. Алсыз адам бат-бат тердейт. Которун таам. Муну же, колуман келгенин кылып атам. Күчүмдүн жетишинче. Калган Алладан. Учурда Мирзатка канча акча керек экени так аныктала элек. Бирок буга чейин операциясына 100 000 сом акча коротулган. Кайра операция жасатуу үчүн каражат жок болгондуктан элге кайрылууну туура көрүшкөн. Себеби өздөрүнүн тапканы батир акчасы тамак ашы дары дармегинен артпайт.